Эмне үчүн балдар миллионго чыгып кетип атат? Алар мунуну кылгандар. Мына жерге чыксак, анан мынауга чыгабыз. Мынауга чыксак, анан буга чыгабыз. Ушундай бул тепкич менен иштейт. Бул мыногуну билип ал, мыногуну билип ал эмес. Тапшырманы аткарсаң, кийинки уровеньге чыгасың. Аткарбасаң, чыга албайсың. Көбүнүн натыйжасы ушу мына жерде жүрө берет. Билип алайын, билип алайын, билип алайын. Түшүндүкпү? Мына тапшырманы мындай мындай кылсак, анан биздер результат табабыз. Бул ушу фишкасы ушундай. Эмне үчүн балдар миллионго чыгып кетип атат? Алар мунуну кылгандар. Эң оңой жолун айтып берсем, балдар, давай, колуңан келген 500-дү жаз, ичинен эң аз акча кеткенин алып кел. Интернетте спрос бар экен, алып кел. Анан кийин бүгүн ошого давай мындагы сүрөткө тартабыз, бүгүн мынтебиз, бүгүн мынтебиз. И все, кийинки жумада бир 100 000 пайда болот. Мен сурайм, мына мындай результаттар болду, болду, мындай результат болду, болду. Эми давай мына.